Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары! Бүгүн 29-май, туугандар, 2024-жыл. Биз Өзгөн шаарындабыз. Өзгөндө так жерде мына ушул сатылуучу ат чыгып атат, туугандар. Данча экен. Буюрса, чекеден маалыматын беребиз. Видеонун аягына чейин биз менен чогуу болуп туруңуздар. Мына жаныбарды өзүңүздөр дагы көрүп сындаңыздар. Буюрса, ээсинен катар маалыматын алабыз, чекеден сурайлы. Ассалому алейкум. Ассалому алейкум, жакшысызбы, аке? Жакшы. Ат боюнча катар маалыматын берели. Жашы канча болду аттын? Жашы 5 жашар, аке. 5 жашар болду? Ооба. Мына караңыздар, 5 жашар болуптур, туугандар. Порода кандай? Дончак, Россиядан келген. Россиядан келген дончак породадагы жылкы экен, туугандар, көрүп атасыздар. Бою канча чыгат? Бою 1,60тын үстү чыгат. 1,60тын үстү? Ооба. 1,60тын үстү чыгат дейт, туугандар. Караңыздар, мына негизинен көрүп атасыздар, дончакка дагы кызыккандар көп болот. Камыраак минилген окшойт, а? Ооба. Каминге. Тарбиялоо керек да. Тарбиялаш керек дейт. Каминг экен. Анан багуусун жакшы багып коюптур, туугандар. Мына жакшы багып коюптур, көрүп атасыздар. Көкүрөктөрүн, көкүрөгү да алдыга чыгып турат го. Мына жаныбар эми өзүңүздөр да көрүп баа бересиздер. Буту колу тазабы? Таза, аке, таза. Томук сомогондой нерсе жок? Жок. Артыңкы туягын да көрсөтүп коелу. Мына жаныбарды көрөсүздөр, тиштеп андай характери жок. Жок. Жаш балдарга кандай, карай береби? Карабай, жок. Көрөсүздөр, беркиндей өжөрлөрү, өнөрлөрү жок дейт. Аркасынан дагы суурун көрсөтүп коелу. Мына аркасынан дагы көрүңүздөр, алды артын тегиз кылып, багуусун келтирип коюптур эми Алланын өкүмү менен. Анан дончакты мына жалынан, көбү жалынан эме кылышат да, жалы мындай кыска болот, туугандар. Дончакты өзүңүздөр дагы көрүп баа бересиздер. Мындай бастырып койчу, басып көрөлү. Мына жаныбарды өзүңүздөр дагы көрүп баа бересиздер. Басыгынан дагы көрүп, көбү билгендер бар. Буту колун көрүп, өзүңүздөр дагы жакшы ат издеп жүргөндөр байланышасыздар дагы, палбан келишип, минип, тарбиялап үйрөтүп алса. Буюрса, тарбия керек дейт. Камыраак минилиптир, багууда турган экен көбүнчө. Мындай куру казыкта экен, туугандар. Өзүңүздөр дагы көрүп баа бересиздер. Тууган, эми мунун баасын канчага коебуз? Баасы 350 000 сом кеми бар. 350 000 сом кеми бар. Мына, туугандар, дончакты көрөсүздөр. Эми дончак негизинен ушундай жакшы болот. Эми кемитип берем деп атат. Өзүңүздөр дагы көрүп, кызыккандар экрандагы WhatsApp связь номерине байланышып, дагы да маалымат алсаңыздар болот. Бүгүн биз Өзгөндө сатылуучу мына ушул дончак ат боюнча көрсөтүп, маалымат берген аракет кылдык. Сунуш, пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга катталып этиңиздер. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.